Ишкана ачкан жана жумушчу орундарын түзгөн ишкерлер биздин өлкөдө эл сыйлаган эң кадырлуу адамдар болушу керек. Мындай пикирин мамлекет башчысы Сооронбай Жээнбеков Оштогу иш сапары учурунда билдирди. Өлкө башчы Алайкуу Органикс жоопкерчилиги чектелген коому тарабынан ишке кирген сүттү кайра иштеткен жаңы заводдун иши менен дагы таанышты. Алайкуу Органикс жоопкерчилиги чектелген коому 2014 жылы негизделип, сүт азыктарынан улуттук салттуу ичимдиктерди чыгарып келет. Ишкана өнүмдүн санына эмес, сапатына өзгөчө көңүл бурган. Бул багытта жогорку технологиядагы заманбап жабдууларды сатып алган. Мунун жардамы менен ишканадан улуттук ичимдиктерди чалап, бышма, курут жана жарма чыга баштады. Жана формасын бериш үчүн ушуларга салабыз. Аталган ишкана Юсайттин Агрогоризонт долбоору менен биргеликте стандарттуу сүт азыктарын чыгаруу үчүн жабдыктар менен жабдылган сүт заводун ачты. Эл аралык уюм менен өнөктөштүктүн максаты мал чарбачылыгы менен алектенген Ош облусундагы Кара Суу районунун 10 айылынын фермерлерин жашоо деңгээлин жакшыртуу. Өндүрүшкө жумшалган инвестициянын суммасы 70 миллион сомду түздү. Завод сүт азыктарын өндүрүү үчүн комплекстик жабдыктар менен жабдылган. Сүттү кайра иштетүүчү заводдон жылына 1500 тонна сүттү кайра иштетүү мүмкүнчүлүгү бар. Компанияга 1,5 миңге чукул фермер чарбалар сүт тапшырат. Президент Сооронбай Жээнбеков сүт заводунун ачылганына канааттануусун билдирип, ишкананын жетекчилигинен сүт азыктарын сатуунун жана экспортко чыгаруунун көлөмдөрүн көбөйтүү, жумушчу орундарын түзүү, фермерлердин кирешелерине кам көрүү сыяктуу максаттарды аймактарды өнүктүрүү жылындагы жергиликтүү коомчулукту колдоонун эң жакшы көрсөткүчү экенин белгиледи. Бизде ушундай саясат болуш керек. Эң сыйлуу адамдар, эң төрдө отура турган адамдар, булар жумушчу орун берген, ишкана курган, ишкананы салган, элге айлык берген, ошолорду баккан, мамлекетке салык төлөгөн ошондой адамдар эң сыйлуу болуш керек да бизде. Президент Сооронбай Жээнбеков ошондой эле Ош облустук мамлекеттик архивинин жаңы имаратынын ишинен да кабар алды. Мамлекет башчысы архивтин кызматкерлерин жаңы конуштуу болушу менен куттуктап, улуттук архивтерде ар бир мамлекеттин тарыхынын, маданиятынын, турмушунун өзгөчөлүктөрү сакталарын белгиледи. Ош облустук мамлекеттик архиви 1964 жылы курулган. Негизги имаратка батпаган документтерди сактоо үчүн жаңы имараттын курулушуна республикалык бюджеттен 18 миллион сом бөлүнгөн. Миргүл Бокошова, Акжолай Башев, Улан Саттиев, коомдук биринчи канал, Ош облусу.